1-ci oktyabr el aralık karılar günü. Karının Kevin Kapkasal demekçi gelecekte körö bilip jaş muundu tuura jolgo tarbiyalodo ak sakaldu atalardın agelecektüü apalardın akılı batası маанилүү. Ал эми Чүй облусунда 105900ден ашуун улгайган адамдар бар болсо, анын 17400ден ашууну майыптыгы бар жарандар. Майрамдын урматына Чүй облусунун аймагында түрдүү багыттагы иш-чаралар уюштурулуп, өткөрүлүп келет. Чүй облусунун өкүлүнүн тарабынан бүгүнкү күнү буйруманын негизинде карыларга көңүл буруу жана камкордук көрсөтүү максатында бир айлык жарыяланган. Тышкары медициналык багыт тарабынан биздин мектептин окуучулар тарабынан ар түрдүү иш-чаралар уюштурулат. Маданият кызматкерлерин тарабынан ошондой эле область боюнча социалдык өнүгүү башкармалары тарабынан социалдык кызматкерлер айыл өкмөттүн башчылары менен биргеликте үй-үйү кыдырып жалгыз жашаган биздин улгайган жарандарга ар түрдүү жардам ошо бир айдын ичинде эле эмес дайыма көрсөтүлөт. Мындан сырткары Чүй облусунун аймагында Сары Өзөн Чүй деп аталган уюм түзүлгөн. Аталган уюмда кезинде облус аймагында түрдүү кызматтарда эмгектенген, учурда ардактуу эс алуудагы жарандар бар. Алар менен дайым кызматташып, кандай жардам керектелсе, өз кезегинде жакындан жардамдар берилип уюштурулат. Ошондой эле 2023 жылы Чүй облусунда Чүй облусунун өкүлүнүн демилгеси менен Сары Өзөн Чүй ардагерлердин кеңеши түзүлгөн. Бүгүнкү күнү 85000ден ашык биздин ардактуу эс алууда жүргөн улгайган жарандарыбыз мүчөсү болуп кирген. Мүчөсү болгон менен ар бир мүчө ар кандай багыттан, анын арасында мугалимдер бар, сельхозниктер, медиктер бар, ошондой эле суу чарба боюнча, электр энергия боюнча биздин ар тараптуу багытта иштеп келген биздин жарандар. Дайыма биргеликте айыл өкмөттөр менен айыл мамлекеттик администрациянын башчылары менен кандай гана маселе болбосо дайыма биздин кеңештин төрагалары менен мүчөлөрү менен биргеликте иш жүргүзөбүз. Бишкек шаарынын тургуну Жоламан Кедиев 68 жашта. Кезинде Чүй облусунун аймагында бир катар кызматтарда аркалап эмгектенген, учурда ардактуу эс алууда. Ал 2022 жылы 2700 сом менен пенсияга чыккан. Ал эми бүгүнкү күнү 5000 сомдон ашуун пенсия алат. Эми 1 октябрдан тарта пенсия көтөрүлсө кошумча каражат болуп калат деп кубанууда. Бүгүнкү күнү 5000ге чыкты. Буда болсо биздин жогору жакта иштеп аткан өкмөт башчыларынын жакшы иштеп атканын самалыгы деп түшүнөм мен. Анткени буга чейинки менин ата энемдин тигулардын алган пенсиясын салыштырып көрсөм аларга мынчалык кошулчу эмес да. Эми Кудай буюрса бул октябрда баштап 6900ге чыгат деп турат мен өзүмдүн билгеним боюнча. Будагы тобо дешибиз керек, жакшы акча, кээ бирле ошол акчага мени муктаж болуп тургандар бар да. Анан өкмөт жакшы эле каралашып атат. Ошо пенсионерлерге жашасын, өкмөт караласын, жанагындай гуманитар жардам болот эмне болсо берсин. Рахмат, эми иштеп атышат. Эч нерсе деп айта албайм. Мындай Кудай буюрса өкмөтүбүз ушундай иштеп турса, кыргыз өлкөбүз өнүгүп өсүүнүн жолунда жакшы эле болуп атат. Карылар күнүн белгилөөнүн максаты дүйнө коомчулугунун улгайган адамдардын көйгөйлөрүнө жана алар муктаж болгон нерселерге көңүлүн бурдуруу, карыялардын коомчулукка керек экендигин түшүндүрүү аркылуу аларга колдоо көрсөтүү жана демографиялык өсүү тууралуу маалымат берүү. Айгерим Дүйшөбаева, Данияр Тилебалдыев, УТРК, Чүй.